Устаз, карыздан кантип чыгыштын жолун айтыңызчы деп. Шуну мен дагы билбейм, карыздарым көбөйүп кетти. Мен дагычы иштеш керек, дуба кылыш керек: «Аллахым, дуба, карыздарыман жеңилдик кыл, ушу кутулайын», — деп. Айла таппай калдым дейт. Айла таппай кала турган даражада карыз албаш керек да. Карызды алып алып, анан кантип төлөйм эмес, карыз албаш керек. Кээ биркилер карыз алып телефон алып алат, карыз алып машина алып алат, карыз алып үй алып алат. Телефонду, жөнөкөй телефон көтөрө бер, карыз алба. Барып жанагындай өзү бир гана Кыргызстанда экен, өзү маршрутка жүрөт, бирок 17-айфон көтөрөт да. 17-айфонду көтөргөн адам маршруткага түшпөш керек өзү, по идее чи. Аны дагы рассрочка менен алат, бир 6 ай, 7 ай же 10 ай төлөгөнгө. А жөнөкөй сенин абалың ушундайбы, демек, өзүң ылайык кыла бер, карызга эч нерсеге батпа. Жеген тамагыңа карыз алып.